satılmagan adamдар келди маякка. Бир тыйын акча төлөнбөйлө мүлк келген элдерибиз футболка кийбей эле келгенбиз. Транспарантты жок эле келгенбиз. Э, кыргыз эли, кыргыз эли, мына маякта көп эле элдер турабыз. Азыр эсибизге келбесек 20-нчы жылы шоорубузга дейт. Ушул көпөстөргө олигархтардын жугундусун ичпегиле. Хватит. Турабы. Айыл айыл бол Facebook'tan 500 000 сомду койсоңор 300 000 голос беребиз деп атышат, эй. Уят да. Э, бийлик силердин партияңардын барын билебиз. Кайсы партияда кандай келип атканын, кандай подкуп жасап атканын билебиз. Мына ал Куткучев президенттин бетине айтты. Урларсыңар деди барыңар. Президент турду ошол жакта. Урларсыңар деди, бүт уурусуңар деди. Мурдуңарга бок сүйкөлгөн эл эмессиңер, бок шывалдык уже, шывалдык. Ойлонсоңор эл журт ушундайга келип туруп алып барыбыз. Маякта эми Макалева деп кыйкырдык бая күнү, э, Сексалуу деп кыйкырдык, э. Бул эми булардын авторитетин эле айтып койдук. Анан сыймыктын деңгээлин көрдүк дейт. Мен эмне спикер айтпадыбы Макалева деп? Э, спикер Маяниде отурса, ошолорду айтпайсыңар деңгээл. Мени сыймыктын деңгээлин көрдүп, кандай Макалева деп кыйкырдык. Ал сөздү биз ойлоп тапкан жокпуз да. Туура. Анан биздин спикерибизди билесиңер, э? Кандай даптыр экен? Билесиңер да. Даптыр да бул жөн эле эмне? Сотко берсе берсин, даптыр да жөн эле бирей. Өз эмне окуганын билбеген, жазганын билбеген. Спикер премьер-министрге жазса 10 жыл тыгат экен. Сүрч. Туура, э. 10 жыл тыгат экен, анан көрбөй калыптырмын дейт. А, аякка согуш жарыялап койсо да көрбөй калабы? Колгой өрү. Урматтуу президент, бул силердин тарыхый вазипаңар. Ушул шайлоону мыйзамдуу өткөргүлө. Бүтүн Кыргызстан партиясы Адахан Мадумаров баш болуп, алар Кыргызстан партиясынан дагы чоң мыйзам бузду. Эгерде Кыргызстан партиясы кечигип келсе, бүгүнкү күнү Адахан Мадумаров фальсификация кылып туруп, подлог кылып атат документтерди. Съезд өткөрдү. Съезддин делегаттар келип, шайлоочуларды тизмеден аныктады. Бирок БШКга барганда башка тизме болуп чыгып атат. Мынакей Ажыкемди Турсунбай Бакир уулуну таптакыр четтетип салыптыр. Себеби алдыңкы тизмеде 200 000 доллардан алып атышыптыр. Ошондуктан мен дагы бүгүн мынакей борбордук шайлоо комиссияда каралып атат бул иш. Борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрүнөн Шайылдабековадан өтүнөмүн. Бүтүн Кыргызстан партиясындагы чектетсин. Себеби мыйзам баарына бирдей иштеш керек. Адахан Мадумаров бүгүнкү күнү аферистке айланып кетти.